Саламатсыңарбы балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Сабагыбыздын бүгүнкү темасы сандар менен жүргүзүлүүчү арифметикалык амалдар. Бүгүнкү сабакта биз бүтүн сандар менен аткарылуучу амалдарды туура аткарганга үйрөнөбүз жана белгилерин алайбыз. Анан балдар өткөнкү сабакты кайталап алалы. Же болбосо координаттык түз сызыкты кандай издейбиз? Саноого балдар. Эсептөөнүн башталышы, бирдик кесиндиси жана багыты белгиленген түз сызыкты биз саноого деп айтабыз. Же болбосо координаттык түз сызык деп айтабыз. Чекиттин координатасына аныктама бергиле. Чекиттин координатасы деген эмне эле балдар? Жана аны кантип жазабыз? Чекиттин координатасы бул чекиттин түз сызыктагы абалын көрсөтүүчү санды чекиттин координатасы деп айтабыз. Чекиттин координатасын белгиленген чекиттин тамгасын жана санды кашага алып жазабыз. Берилген сандарды салыштыралы. -9 жана 8. Кайсыл сан чоң? Туура балдар. Терс жана оң санды салыштырганда дайыма оң сан чоң болот дегенбиз. Демек, бул жерде оң сан кайсыл сан болуп атат? 8 саны. 0 жана -10. 0 жана -10. Координата түз сызыгын же болбосо саноогун элестетели балдар. 0 жана -10дун кайсыл чекити оң жакта жайгашат? 0. Демек, 0 цифрасы -10дон чоң экен. 23 жана 40. 2 сан тең натуралдык сандар экен, же болбосо оң сандар экен. 23 жана 40. 40 саны чоң. -62 жана -62. Берилген сандар жана белгилери дагы барабар. Демек, 2 сан бири-бирине барабар. Анда эмесе балдар, сабакка көңүл бөлөлү. Терс сандар менен жүргүзүлүүчү арифметикалык амалдар натуралдык сандар менен кандай аткарылса, ошондой эле жүргүзүлөт. Терс сандар менен жүргүзүлүүчү кошуу жана кемитүү амалдарын өткөнкү сабакта чыгарып өткөнбүз, үстүртөн кайталап өткөнбүз. Эми бүгүн дагы ошол сыяктуу мисалдарга көңүл бөлөлү. -2 жана -5. Бул жерден 2 сан тең терс болгон үчүн кошобуз дагы жообу минус бойдон калат. Демек, 2-ге 5-ти кошсок 7, жообу -7. 5 кемитилген 7. Биз айтканбыз, кичине сандан чоң санды кемитүү турса, чоңунан кичинесин кемитебиз дагы чоң минус белгисин коюп жазабыз жообун. Демек, 7ден 5ти кемитсек 2, жообу -2. 5 кемитилген -7 дейт. Көңүл бөлгүлө балдар. Кемитүү амалынан кийин дароо эле терс сан коюлуп жатат. Демек, 2 минус бизге кошуу белгисин берет дагы толугу менен
koşuu amalına aylanıp ketет. Demek 5'ge 7'ni koşsak 12. Minus 10 koşulgan 6. Biz mınday misaldardy çıkargamız balдар. Minus 10 koşulgan 6. Demek 10'dan 6'nı kemitebiz. 10 çoň bolgon üçin jana 6 ters san bolgon üçin jogubuz dagı ters san çykat. Minus 4. Al emi köböýtүү jana bölүү amaldaryn atkarуу üçin tömönkü berilgen tablitsany jatka estep kalaly balдар. Дептериңерге жазып алсаңар дагы болот. Кошуу жана кемитүү белгилерин кандай кылып коёбуз? Эгерде бул жерден көңүл бөлгүлө. Кошуу деген бул оң сан, ал эми минус белгиси бул терс сан. Карайбыз биринчи сапчаны. Кошуу жана кошуу дейт. Демек, оң сан менен оң санды көбөйтсөк, барабар кандай сан келип чыгат экен балдар? Кошуу деп турат. Демек, оң сан. Оң сан менен оң санды көбөйтсөк, оң сан келип чыгат. Мисалы, 3 көбөйтүлгөн 2. 3 дагы 2 дагы оң сан, 6. Же болбосо 6 бөлүнгөн 2 барабар 3. Кийинкиси минус минус барабар плюс дейт. Демек, 2 терс санды бири-бирине көбөйтүп, же болбосо бөлсөк, жообу сөзсүз түрдө оң сан болот экен. Мисалы, минус 3 көбөйтүлгөн минус 2. 6. Минус 6 бөлүнгөн минус 2. 3. Байкадыңар балдар? 2 терс санды бири-бирине көбөйтүп жана бөлсөк, жообу ар дайым оң сан келип чыгат. Минус плюс барабар минус дейт. Демек, терс санды оң санга көбөйтүп же бөлсөк, жообу ар дайым терс сан болот экен. Же болбосо, оң санды терс санга көбөйтүп же бөлсөк, анда дагы жообу терс болот экен. Башкача айтканда, белгилери карама-каршы болгон сандарды көбөйтүүдө жана бөлүүдө жообу терс сан болот. Мисалы, минус 3 көбөйтүлгөн 2. Же болбосо 3 көбөйтүлгөн минус 2 барабар минус 6. Минус 6 бөлүнгөн 2 барабар минус 3. Бул жерде 6 терс сан, 2 оң сан. 6 бөлүнгөн минус 2 барабар минус 3. Бул жерде 6 оң сан, минус 2 терс сан. Барабар минус 3. Ушул эле таблицаны балдар жөнөкөй тилде, биз күнүмдүк колдонгон тилде кандай айтсак болот экен? Карагыла. Плюс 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 барабар плюс деген. 2 оң сандын көбөйтүндүсү оң сан чыгат, Демек, менин досумдун досу мага дагы дос болот, Досубуздун досу бизге дагы дос болот. Терс санга көбөйтүү же бөлүүдө оң сан келип чыгат дейт. Демек, менин касымдын касы дейт. Кас деген сөз душман, балдар билебиз. Менин душманымдын душманы мага дос болот дейт. Терс санды оң санга көбөйтүп же бөлөбүз. Терс сан келип чыгат экен. Демек, менин досумдун душманы менин досума дос эмес дейт, Демек, менин досумдун душманы мага дагы душман болот экен. Плюс минус барабар минус дейт. Менин душманымдын досу мага дагы душман болот экен. Эстеп калдык, балдар? Анда эмесе мисалдарга көңүл бөлөлү.
Номер 215. 2 кемітілген 85 дейді. Қанша шығат балдар есептейбіз? Минус 83. 51 кемітілген 87. 51 кемітілген 87. Минус 36. Минус 15. Минус 74. Бұл жерден эмне кылабыз балдар? Туура. Кошобуз. Жообу терс сан болот. Минус 89. Минус 135. Минус 74. Минус 135. Минус 74. Кошобуз. Минус 209. 103 qo'shilgan 11 kemitilgan 274. Demek birinchi amalda atqarib olaylik. Qo'shuv amalin 103 ga 11 de qo'shsak 114. 114 kemitilgan 274 deydi. 114 kemitilgan 274 minus 160. 34 kemitilgan 50 qo'shilgan 17 kemitilgan 4. Qatarından atqarалы amaldardı. 34 minus 50 deydi. Qancha chiqat balдар? Minus 16. Minus 16 qo'shilgan 17. Minus 16 qo'shilgan 17. 1 chiqat. Ankeni 17 cho'ng jana 10 san bo'ladi. 1 kemitilgan 4 minus 3. 15 kemitilgan 7 ko'paytirilgan minus 14 kemitilgan 102 deydi. Esingizde balдар. Tuyuntma berilgende сөзсүз түрдө birinchi көбөйтүү жана бөлүү амалдарын аткарабыз. Demek minus 7'ni көбөйтөбүz minus 14'kө. 2 minus болгондо балдар эмне болуп кетет эле ал? 2 терс санын көбөйтүндүсү 10 сан болот. Demek 7'ni 14'kө көбөйтсөк 98. 15 qo'shilgan 98. 15 qo'shilgan 98. 113. 113'ten 102'ni kemitsek 11. 53 kemitilgan 44 kemitilgan 19 көбөйтүлгөн 8 deydi. Бул жерден дагы көбөйтүү белгисин биринчи аткарабыз. Көбөйтүү амалын 19'tu 8'ge көбөйтөбүз. 19'tu 8'ge көбөйтөбүz. 152. Эми башынан аткарабыз. 53'төн 44'tü кемитебиз. 53'tön 44'tü kemитебиz. 9. 9 kemitilgan 9 kemitilgan 19'tu 8'ge көбөйткөндө канча келип чыкты эле балдар? 152. 9 kemitilgan 152. 143. Minus 143 çıktı. 152 çoğun bolğan üçün. Minus 19 көбөйтүлгөн 25 qo'shilgan. Minus 7 көбөйтүлгөн minus 14 kemitilgan minus 3 көбөйтүү 75 deydi. Балдар, ар бир көбөйтүүнү өзүнчө аткарып алабыз дагы, чыккан жыйынтыкты кемитебиз. Minus 19'tu 25'ge көбөйтөбүз. Minus 7'ni minus 14'gө көбөйтөбүз. 10 сан келип чыгат. Жана minus 3'tü 75'ge көбөйтөбүз. Жообу minus 152.
кайсысында балдар жогу 296 чыгат экен. 24 көбөйтүп минус 4 көбөйөт жана чыккан сандарды кошуп эметебиз. Кийинкиси берилген маселени туура жазгыла жана эсептегиле дейт. Асы минус 13 жана минус 28 сандарынын айырмасын жазышыбыз керек экен. Демек, жана деген сөздүн ордуна балдар биз айырмасы дегенде эмне кылабыз? Кемитебиз, демек минус белгисин коебуз. Минус 13 минус жана кашада минус 28. Минус менен терс санды минус алды катарынан келип калган үчүн ал кошууга айланып кетет. Демек, минус 13 кошулган 28 барабар 15 болот. Кийинкиси минус 51 жана 87 сандарынын суммасын табышыбыз керек экен. Сумма болгондо кошуу. Демек, минус 51 кошулган 87 барабар 36 экен. Минус 15 жана минус 4 сандарынын көбөйтүндүсү дейт. Эки терс сандын көбөйтүндүсү балдар кандай сан болот? 10 сан болот. 15'ti 4 көбөйтсөк 60. Минус 105 жана минус 7 сандарынын тииндисин тапкыла дейт. Демек, бөлүү амалын коебуз. Минус 105'ti минус 7'ге бөлсөк 15. Себеп дегенде 2 сан тең терс сан болуп жатат. Анда эмесе үйгө тапшырма. Номер 216. 215'ti кандай кылып чыгарсак балдар, бул маселени дагы мисалдарды ошондой кылып чыгарабыз. Номер 217. 217'nin биринчи катарын чыгардык. Ал эми силерге үйгө экинчи катары. Азыр кандай чыгарсак, ошондой кылып чыгарасыңар. Жана деген сөздүн ордуна кошуу, кемитүү, көбөйтүү, бөлүү амалдарын коесуңар. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз аягына жетти. Сак саламатта тургула. Кийинки сабактан көрүшкөнчө.